Assalamu alaikum, hurmatlu test kavardın körüşleri, amansızlar mı? Kutmanı günü güzel mi? Cevapınızlar kan. Hurmatlı dostlar, elestetinizler 10-15 yıl murun kim oylat duruşul? Tarık boyu sen de Kırgızlar üstünde işletip olad, bizne çıkılıp olad, kim oylat dur? Buna bugün başta dile biz gelip, Nusultan diyen bir tuğanızdı, şu Tarık boyu sen de çaykanı açıkan, bilesizler. Oşunu tartkan kedigle bugün dağın kudayın vurup nasip etip, şu Tarık boyu sertinin içine kim geçe dükkanı açtı tuğanlar. Az sizler ekrandan az tavay, biz bile çoğu bolsanızlar, biz buyurursa o şolcağa barıp sizlerge dağın tolu kurak malumat veririz tuğanlar. Aleyküm. Aleyküm. Cakşı rahmat. Allah'a şükür. Cakşı. Kudayga şükür. Hoş geldik sizler. Hoş geldik. Çaykan işte otağı. İşte otağı kudayga şükür. Magaziniz kutup olsun. Rahmat rahmat. Allah razı olsun. Oşunda kaç yıl tarafı olup kaldı? Oşul boyunca kişinde eldirge malumat verseniz? Neyse bu uçakta bilesler. Kalımız, buldak kalımız, buldak kalımız. Bırak, iki bölük pop getirdik. Bizdeki kişinin tarafında. İkinci vıkıttan çıkkandan geyinle, ama bir 30 sekundlik yol. Oşul uçakta. Bu kişi utarı koyacaktır ha? Ha, kişinesinde. Bu uçakta çoğun. Çoğun kalımız, hava. Bu uçakından kirsen, bu uçakından girip, nar çoğuna ötkese daha olur. Cevap olsa çoğuna girip, bu uçakta ötkese daha olur. Neyse. Çaykana içkiye girken de eskaltıra kötürdüler ha? Hava. Neyse hazır bizde. Magazindaki Çaykan ağızdağı, toys, food court'tağı, burgerini bulacakta. Biri de tarif ölçüsünde. Ava. Ana mesela çoğu geleli, iş gelsinden girip görürsünüz, buyursa. Mahfum. Cüneyt ister. Ha maşallah, bırak. Hay vay, uydu olmayacak kasıp bize. Ava, kolay kaç şükür. O şimdi birinci etaj var, kirgen deli, kaç tarafta olup var? Bu bulacaktan kirdik, eşikten kirgen deli, tur öyle basıp gerek. Hiç şaka buruluğunun gereği yok. Metrodan çıkasız, çıkkandan gele, kişine kalmışsa kirip dur öyle. Şunda baskanda bolca olmayan bir 10-15 metreden keyinle. Onca kabul olsanızlar buyursa bizim dükkanımıza tuş bulasızlar. Oho maşallah ay vay. Sonun mu sonun? Çelik üstler. Okay. Oşunda birinci sorumunu başlayın. Atını kanda okuat manisini açıp başlayınız. Bu at neyse başkalar öyle kulat. Kayaktan gergen at, ne olgun at de tanışlarla soru verişti. Jönök öyle kırgısıl at ender. Nılar degen söz. Nurtilek, Nurtilek, Nursultan. Üçüyü saçkanımız, şoğuğu baştan kalarız, jalan nılar eken, şoğuğu ender. Ender deyip koyduk. Sebe baykaştırsam, Nike, Adidas degen giyim dükkendörü bar, Puma degen bar. Hem uqmuştuğu da edeli manini bildirbeyt. Birok, kılgan işi jakşı olsa, oşol en manin versekende. Oşoğu atıız uqmuş bolbosa da, kılgan işiniz uqmuş jakşı olsun deyip. Şunda ender deyip, özünün atlar ustan ile koyup koyduk. Allah'ın berekesini desin onda. Bişine deyip kireyle onda. Çürüngüsler, ne kireyle Çeniz. Oho Çeniz. Maşallah. Kutup olsun. Ayvay şonun kimleri var? Stilini kimleri gene? Jalan maladojini kimleri gene? Ava köyünçösü jaştarga ılayıklaştırılgan. Bu kim geçiler kayaktan keled? Kaysıl tavar? Kaysıl jaktan keled? Negizinden bu kimlerinin değerli köpçülgünle Turçadan zakas bereyiz. Hem Turça bilez jananday giyimdin jananday mekeni. Jakşı sapattu giyimder tigişet. Jakşı giyimderi bar. Oşogo baylanıştı Türkiye'den alalız. Anan bizdeki Targoğu Center'da Oşoğodağı sapattu giyimderde albasak kardarlar ısında köpçülüğü oruslar degende içe jalan ile kırgızlar, jalan ile özü zükürler emes oruslar da köp giyinişet Oşoğlarındağı tabitine, Oşoğlarındağı soru talabına jaraşa kimde alıp gelebiz de anan alar en bilesler oruslar görüngön derseni giygen jaktır örüşpeyt. Oşoğu sapattu mınday tülöp ketpegen erten ap gelip жанандай не товарың мындай экен дебесин деп жогорку деңгээлдеги жакшы кийимдерди алып келген аракет кылабыз. Мисалы бул көнөктөр дагы Турциянын көнөктөрү, ошол жакында эле өзүм ошол Стамбулга барып келдим. Жинсовый көнөк экен да бул а? Ооба, жинсовыйлар Турциянынкы. Анан буюрса кыргыздардын ишкерлери менен да иштешкени аракет кылып атабыз. Эгер биздин талапка жооп бергендей кылып кийим тийип берсечи. Эми көпчүлүгүбүз кыргыздар бюджетный вариант деп атаган смешный сананын кийимдерин тийип коюшат да. Ал эми ал бизге болбой калат. Ошондой ошого сапаттуу мыкты деңгээлде кийимдерди тиккенде алган аракет кылабыз. Бул жерден эми бюджеттен кимдер киргизе элем а? Ооба. Бул жерде кимдин кийим эмес немеделер деле бар экен э? Кепка, сумка а? Ооба, ооба, алар дагы бар буюрса. Алар бар. Келген кардар атай дем алыш күндөрү, эс алуу күндөр келет да бизгечи. Ошондо кенен кийинип кеткидей болсун деп ассортимент кылып атабыз буюрса. Анан канчадан болуп калды ошондо? Булардын баасы
2000'den баштап 4000-4500 миңге чейин негизи. Кийимдердин ценалары өтө кымбат эмес, анан арзандагы эмес. Себеби аларды мен Кыргызстанда көргөн элем да. Аябай чоң ишиндер бар, э? Ооба. Көрдүңүзбү? Азыр как раз сезон башталды, да? Ооба, жазык сезонго, жазык сезондун кийимдери бар. Жука спорт бар. Ошо жана айткандай Кыргызстан ишкерлеринен дагы эгерде сапаттуу, уят кылбай турган кийим тигип берсе, алар деле алган аракет кылабыз. Мисалы, жазгы стилге деп көйнөктөр, мол поло, жакасы менен экен, э? Жакасы менен, ооба, поло классика деп коет го. Ушундай футболкалар бар. Анан айрыкча ушундай мондай нерселер мода болуп атат азыр. Муну биз Бишкек деп коебуз. Кээ бирлер Ташкент деп коет. Мындай килемге окшогон нерсеси менен сапаты дагы жакшы аябай футболкалар. Көптөн бери кийип жүргөндөр бар экен. Материал жакшы экен, э? Материал жакшы. И мындай заманбап десек дагы болот. Стиль. Өзүнчө стиль экен да. Ооба, ушундай бир заманбап, современный кийингендерге ошолор дагы жакшы. Мына ушул экен да. 2400 экен бул, э? Ооба, 2400 алат. 2400 футболкалар бар. Чындыгында буларды көбүнчө жанагындай бул жакта москвичтер жакшы көрүшөт экен. Орустар кийишет. Ооба, футболканын үстүнөн эле кийип алат да буну. Ооба, футболканын үстүнөн кийип алганы жакшы кийимдер бар. Бул балдар кийип алып турбайбы? Ушул жак өтпөйлүбү, э? Кандай? Көрүңүздөр, э, көрүңүздөр, балдар кийип көрүп атышат. Кандайсыздар? Амансыздар? Сиздер жакшы? Кандайсыздар? Соода болду да? Кулукпасын магазин. Рахмат. Эй, кийимдер сонун жарашып тур го. Кандай экен? Жакшы экен. Футболка менен, э? Футболканы жөн алдыңызбы? Футболканы комплект. Комплект. Шим? Футболка. Футболка? Как раз жазды стилде. Как раз, а? Канча болду ушул эми? Азыр жатабыз. Бул жак бизде өзүбүз тааныштарга да арзаныраак кылып беребиз. Тез кабардан келген көрүүчүлөргө да кудай буюрса азыр арзандатуулар жана бизде ойнотула турчу белектерди айтып кетет. Бул кардардык азыр шымы полуклассический. Анан кийин үстүндө футболка 100% хлопок ХБ, анын үстүндө рубашка болду да. Азыр жазында ушундай үстүңө жеңилирээк кийип коюп жүрө бересиң го жайындачы. Ошол сыяктуу кийимдер. Комплект азыр ушундо футболка, рубашка шымы менен 8800 болду. Ошол. Сапаты өтө мыкты. Сонун экен. Ушундай стилдүү кийимдер экен туугандар. Мына сиздин үстүңүздө да турат, э? Ушундай спортивный хозилер дагы бар. Сонун. Бул туугандай көрсөтүп койсоңуз, бул жакты да, бул да бул полный кара экен, э? Аябай сонун жарашып тур. Сразу алсаңыз ушуну. Чындыгында сонун экен кийимдериңиз. Рахмат, ошол биз кандай десем, магазин ачылганына 3 күн 4 күн болду. Анан дагы товарларды алып келебиз, дагы поступление болот. Ошого эгерде кимгедир кандай жаккан болсо, биз аккаунтубуз, номерлерибиз бар, кайрылса, биз эми эл үчүн иштейбиз да. Элге кызык болгон нерсени алып келген бизге дагы жакшы. Бизге дагы выгодный да, мындай айткандай биз ошонун үстүнөн иштейбиз. Ошонун үстүнөн нан таап жейбиз дегендейчи. Элдер мисалы бизге мондайлар жагат, мындай нерселер керек, мындай кийимдер болсо десе, ошолорду алып келгени биз даярбыз. Иштешкени иштешем деген менен да иштешебиз, товар сатып алам дегенде менен да иштешебиз буюрса. Ачыкпыз да мындай айткандачы. Бул жердин графиги кандай эле? Негизи торговый центр ачылып жабылышына жараша эле иштейбиз. Эртең мененки саат 10:00 баштап, кечки саат 10:00 чейин иштейбиз. Акыркы кардар кийин чыккан чейин. Ошондой, э? Ооба, негизи торговый центр ушундай иштейт да. Торговый центр ачылат, жапканда жабабыз. Выходной жок, а? Выходной жок. 7:00 иштейбиз. Кудайдын куттуу күнү келсеңиздер, майрам күндөрү дагы, башка күндөрү дагы иштейбиз. Анан баса туугандар, айта кетчү нерсе, буюрса өзүбүздүн майрам. Бизде кээ бирлер сурап калат, 8 мартты майрамдабайсыздар, жаңы жылды майрамдабайсыздар, анда качан майрамыбыз дейт. Орозо айт майрамыбыз келе жатат. Орозонун бүтүшү менен биз дагы бир iPhone 14 телефонду ойнотуп атабыз. Бул кандай оюн? Биз лотерея эмес, жанагындай арам нерсеге жолобойбуз. Бул бизден кардар кийим алып кетсе, мисалы 5000 жогору соода кылгандар аты жөнүн, телефон номерин калтырып койсун. Ошол аты жөндөрүн кыркып алып кагазга жанагындай тоголоктоп туруп, чугулак сыяктуу нерсе кылып, тоголоктоп салып, тандап ошол кардарларыбыздын арасында оюн болот. Канча күн болот? Ай. Болжол менен 20-25 күндө орозонун бүтүшүнө. Машалла. Орозо айт күнү буюрса жыйынтыгын чыгарабыз, iPhone 14 телефонунун жеңүүчүсүн аныктайбыз. Аябай сонун.
Негизи мындай нерсе бар да, бул жакта бирле биз дебейбиз да, биз эми кичинекейлер эсебиз. Толтура варианттар бар да, мисалы башка кийим дүкөндөр бар, башка брендтер бар дегендейчи. Ал жактан алсаңыз деле болот. Бизден алсаңыз 3 пайдасын эсептеп берейин. Биринчи пайда бул мекендештерди колдоо. Мекендештерди колдоо деген мына биздин ишкерлерди, мисалы азыр бул досторубуз менен ачтык. Бизди колдоо дегендейчи, өзүң журташың дегендей. Себеби бул сатып алган акчаң башка жакка эмес, кайра эле Кыргызстанга барат да. Кайра эле Кыргызстанга дейбиз. Кыргызстанга барат, Кыргызстанды өнүктүргөнү биз да аракет кылабыз, салымыз кошобуз дегендей. Бул биринчи пайда. Экинчи пайда, башка жактан алсаң жөн эле аласың, кетесиң болду. А бизде iPhone 14 телефонун утуп алган толук мүмкүнчүлүк болот. Андан башка дагы белектерди ойнотуп турабыз. Белектерди ойнотуп, жакшы кызыктуу иш алып барган аракет кылабыз. Үчүнчү нерсе бул сапаттуу товарлар. Биз өзүбүздүн товарыбызга, өзүбүздүн кийимдерибизге, мына өзүмдүн кийимдерим деле мол, Турциянын кийимдери, булар жооп беребиз. Өзүбүздүн товарыбызга эң мыкты сапаттагы товарларга жооп беребиз. Жана түлөп кетпейт, башка болуп калбайт, жыртылып калбайт, жаман болуп кетпейт, өңөчүп кетпейт дегендейчи. Ошол. Ошондой мекендештер чакырабыз, келиңиздер. Мыкты деңгээлде кийинип келсеңиздер болот. Бул жерде ачканыңызга кандай болду? Кыйынчылыктар болсо керек, албетте. Сөзсүз түрдө, эми кыйынчылыксыз жанагындай болбойт дейт го. Аябай мындай биз күткөндөн дагы башка кыйынчылыктар болду. Ремонт иштери, башка иштери, мисалы, өзүңөр кылдыңыздар ремонтторго? Эми усталарга кылдырдык. Усталарга кылдырдык. Өзүбүз мекендеш усталарга кылдырдык, мисалы, ремонт устаксына эле 150 000 бердик. 150 000 эле краска-праска ошол нерселерине 150 000 бердик. Анан еще мисалы мына лампанын бирөөсү эле 3,5 миңден турат экен. Бир штук эле 3,5 миңден экен. Арзаныраактарын тапканга аракет кылдык. Себеби опытум жерлерин карап, жанагындай көзүбүз чектейт эле койду бул жактыкы. Себеби анан документация иштери, мисалы архитектурный проект, электронный проект, кыскасы пожарный безопасность, кыскасы ушуга окшогон нерселер болот да. Ошоларды бүтүргөнү бир топ убакыт керек болду. Аябай нервтер кетти дегендейчи. Ну биздики бирок жоо жок ташканабыз бар да. Ооба. Ошол жакты бүтүргөн үчүн, бул жакты тааныган үчүн, бул жак администрацияны билген үчүн жаз кыйынчылыктар болбоду дейбиз. Ооба, жеңилирээк болду, кыйла жеңил болду. А так эмесе кыйла эле кыйын болмок экен деп калдык. Эми бүт тааныйбыз да, бул торговый центр калыбызда, башкаларын деле тааныйбыз. Пол жуугандан баштап торговый центрдин ээси менен деле байланышыбыз бар. Сөз көп калды, айта кетейин. Мына Москва шаарында мисалы жаш балдар өсүп келе жатат да көбүчө. Бизнес кылат эле, бизнес баштасам экен, кантип кылсам экен дегендерге мындай өзүңүз жардам бере аласызбы? Ошолор эми жол көргөзбөйсүзбү деп сунуш кылып же айтса мындай. Ооба, негизи көп келишет. Көп ошол азыр Кудайга шүгүр, биздин жаштар дагы өсүп атат, өнүгүп атат. Эми элдин баардыгы эле бизнесмен бол дебейбиз. Себеби ар кимдин өзүнүн табитине жараша да. Мисалы кээ бирки адамдарга жөн эле айлыгы жагат да, айлыгы да жетиштүү. Азыркы жана тренерлер, коучтар чыгып кетпеди, бизнесмен бол эле бол, бол эле бол, тиги кылтат, сен эмнеге кылбайсың дегендейчи. Жок, андай дебейбиз. Эгерде кызыккандар болсо, кайрылса болот, байланышып биздин убактыбызга жараша. Эми азыр тияка чуркап, тияка чуркап, еще башка жумуштарыбыз да бар дегендейчи. Ошентип эгерде убактыбыз болсо, жол көргөзгөнү, башка кылганы иш ала даярбыз. Буйрусуз, а? Мисалы кухня тармагында болсо деле, кийим кече тармагында болсо деле, ушундай бир место алам дегендерге өзүнүн жол жобосун көргөзүп, багыт берип койгону, эми колунан жетелеп прям мындай кылганы мүмкүнчүлүгүбүз жок. Себеби биякта жумуш тыйым кылат дегендейчи. Үстүртөн мындай бир маалымат бергени аракет кылабыз. Сиз мындан сырткары телефон да сатасыз, а? Баштагы видеодо айткансыз. Ооба, жакшы болуп атабы? Кудайга шүгүр. Только айфон а сиздики же болору? Айфон, айфондор бар, самсунгтар бар. Биздики жалаң жаңылар, жалаң оригиналдар. Оригиналдар, а? Пайдалыкка сатпайбыз. Ал эмесе чип этпеди, мисалы айфондун ичинен эле башка телефон салып коймой. Үч түрү бар экен айфондун, а? Өткөндө экөөбүз көрүп калдык беле. Биз эле отургандачы. Бирөө келди го, оригинал эмес телефон алып, айфон алып келди, 13 алып келип. 13 миң сурадым. Ооба, ошол сыяктуу нерселер бар да, мисалы адамдар эми бияз акчаны деп ар нерсе кылып атпайбы? Айфондун жалаң оригиналын анан колдонулбаган, ачылбаган телефондорду сатабыз. Мындай баш оорусу жок да, мен айтып атпаймынбы,
кардардын алдында жүзүң жарык болсо ошол эң чоң эң бакыт нерсе ошол экен да. Берген товарыңа жооп берсең, мисалы айфондорго деле гарантиясы менен беребиз. 1 жыл гарантиясы менен беребиз. iPhone 14'ün 14, 14 Pro, Pro Max деген түрлөрүнөн бери бар. Анан буйрса iPhone 14'ta ойнотуп атабыз бул жакка дагы кадаларыбызга. Анан iPhone алып, кийим алып, тамактанып, ушул жакка келсе негизи көп нерсе тапса болот да. Ошого адамдарга удобство түзгөнү, адамдарга бир ыңгайлуулук түзгөнү аракет кылып атабыз. Мисалы мен өзүмө керек эмес, элге керек болгон нерсени алып келген аракет кылып атабыз да. Мисалы мага жаккан нерсе көпчүлүккө жакпай калышы мүмкүн. Ошого биз көпчүлүктүн оюн укканы, көпчүлүккө эмне жагат, мисалы мол нерсе биздикилерге анчалык жага бербейт экен. Бирок орустар аябай көп ала түшүнүчү. Орустарга жагат экен бул нерсечи. Тыккан экен. Тыккан ошо нерселерди орустар жакшы көрөт экен. А биздин жаштар мого окшогон сумкаларды жакшы көрүшөт. Мондай. Барсеткалардычы. Барсетка деген э? Ооба. Ошондой брендовый барсеткаларды жакшы көрүшөт. Чоң мого окшойт э? Ой. Ушулар 2000'den 2200 рубльдан болот баалары деле. Кепкалар деле сонун. Ооба, кепкалар. Айваны кишилер ээжет да, айваны кишилер алган э бу. Ооба. Ушундай кепкалар бар. Кийимдерибиз азырынча азыраак. Себеби эми жана айтып атпаймынбы, 2 күн 3 күн эле болду, даже үтүктөп жетишпей атабыз. Жок, аз болгону менен сапаттуу жакшы экен да. Ооба. Дагы кийимдер келет, дагы кийимдерди алып келип атабыз, буюрса заказ берип атабыз дегендей. Кийимдер келбейби? Пачинкелерди да келеби? Сатасыздарбы? Буюрса, бут кийимдерди да коебуз, эми акырындык менен кылып келе атабыз. Акырындык менен буюрса баштап алдык. Жана немистердин сөзү бар эле, мен Германияда жүргөндө бир жаттап калган элем, немистердин жакшы макалы бар. Jeder Anfang ist schwer дейт да. Бул деген ар бир башталуу кыйын дейт да. Баштап алыш кыйын. Эми буюрса баштап алдык, акырындык менен секин кошуп, кийимдерди көбөйтүп, ассортиментти көбөйтүп, дагы да жакшы сапаттарды, дагы да жакшы мындай мыкты кийимдерди алып келген аракет кылабыз. Буюрса. Ошол туугандар, эгер бул жактан чыгып, биздин ашканабыз бар. Дүкөнү, дүкөндөн тышкары. Жана айтып өткөн кухнябыз бар. Жүрүңүз дагы биз ошол жакты көрсөтүп коебуз. Бул жактан эскалатор бар. Эскалатор менен чыгып кетсе дагы болот. Ошол эле учурда андан наракта лифт бар. Лифт менен дагы жогору көтөрүлүп чыкса болот. И баса белгилей кетчү нерсе, Кудайга шүгүр, бул жакта кыргыздар дагы өнүгүп атабыз. Кыргыз ишкерлери көбөйүп атат. Могул жерде мындай баскан деле Динде деген кыргыз эжелердин кийим дүкөнү бар. Ал Динде, бул жерде баскан деле. Биз жака бул жак менен чыгып кетебиз. Ошол үчүнчү этажга чыкканда эле эскалатор менен көтөрүлүп бизге тамактануучу жайлардын ортосунда. Жумуш жакшы болуп атабы, кыргыздар көп эле келип атабы. Кудайга шүгүр, ооба, кыргыздар келип атат, мекендештерибиз келет. Эми көбүнчөсү дебейм, биздин көпчүлүк кардарыбыз орустар да бар, кыргыздар да бар. Кыргыздарга өзүбүздүн жана манты, куурдак, оозу шарга деп уй шорпо, кой шорпо дагы кылып койдук. Ошол тамактардан дагы тамактанып кетсе болот. Анан кыргыздагы мекендештерге мен чындап кээде ыраазы болом. Ыраазычылык айтып мекендештерге рахмат дейм келет. Мисалы именно ушул кыргыздар өнүксө экен, кыргыздардан тамактанайлы деп келишет. Биз дагы ошого жараша кыргыздарга шарт түзүп бергени, кыргыздар сураган нерсени бергенге, мисалы шоролор бар го, ошол шоролорду алып келген аракет кылабыз. Мындай нерсе бар экен да, жанагы дегенде алакан чабылса үн чыгат го. Ошол сыяктуу эгерде кыргыз ишкерлери мындай элге жакшылык кылса, эл дагы жакшылык кылат. Же болбосо эл дагы кыргыз ишкерлерин колдоп, кыргыздардан тамак алып ушундай кылган болсо, биздин ишкерлер дагы элдин кыйын күнүндө, оор күнүндө жардам берет экен да. Мисалы кечээ эле Баткен окуясы болду, башка окуялар болду. Ошондо көптөгөн, жүздөгөн, миңдеген адамдар кылган ишти бир эки эле мындай ишкер агаларыбыз жасап коет экен да. Ошол сыяктуу биз дагы мекенге, элге, жерге кызмат кылсак деп үмүт кылабыз, ниет кылабыз. Ушул ашканабыз 3-чү этажда ашканабыз бар, ылдыйкыда дүкөн. Кандай тамактар кошулду былтырга караганда салыштырмалуу? Азыр чучвара пельмен коштук. Домашний. Ооба, ошондой домашний пельмендерди. Салам алейкум. Бул орустардан эле болуш керек, биздин кардарлардан. Дайымкы кардарларыбыздын бири.
Ошол шүшвара коштук, уй шорпо коштук, кой шорпо коштук, мантыбыз бар, курдак бар, анан кийин биздин мол сушини жеген жаш көргөндөргө сушилер бар. Кыргызстандан келген кыргыздын бренди сүймөнчүгү болгон мындай колбаса, тойбос колбасасын даярдаган пиццабыз бар. Кыргыздын сыймыгы шорлорубуз бар. Ооба, бургерлер бар. Бургерлерди өзүбүз эттерин өзүбүз алып келебиз, өзүбүз даярдайбыз, өзүбүз котлет кылып бардыгын ингредиенттерин анан жанагы жасалма башка нерселерди кошпой мындай таза сапаттуу мисалы бургер десе эле көпчүлүгү жанагындай зыян тамакты эстетип алат. Биздики Бургер Кингдики же болбосо Макдональдстук эмес да. Эттердин дагы жанагындай фаршка жасалма көптүргүч же болбосо чоңойтургуч иширгич нерсе кошпойбуз. Анан ошого бир аз бир 10 сом 20 сом ошого кымбатыраак. Себеби таза натуралдуу азык болгон үчүн. Жана анай ылдыда деле айттым го, биз товарыбызга жооп беребиз депчи. Ошол сыяктуу тамактардын сапатына дагы жооп беребиз. Доставкалар барбы? Тамакка азырынча доставка жок. Себеби бул жакта кардар көбөйүп кетет. Мисалы айрыкча аз оозу чармалуу да. Оозу чармалуунан бүт эл келгенде жетишпей калабыз да. Бияктагы клиентти тейлеп жетишпей калабыз. Ошентип ошого азырынча доставканы токтотконбуз. Буюрса жакынкы күндөрү кылайлы деп атабыз. Адам көп келгенде башка жакты эмес, биринчи ушул жакты атайын тамак жейм деп келгендерди камсыз кылайлы, андан кийин кийинкилерин өтөйлү деген ниеттер буюрса. Ошо рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Кошумча маалыматтар барбы? Ооба, ошол келсеңиздер болот. Дайым кучак чайып, жылуу жүз менен кошо алган даярбыз. Өзүбүз дагы келип турабыз эми. Келиңиздер. Оозуңуздарда дагы неме кылганбыз? Мисалы, суу, финик жана курма бекер. Жөн деле оозу ачып келсеңиздер болот. Анан кийин жанагындай комбинированный деп коет, комбо менюларыбыз дагы бар. Мисалы, 350 сомго 350 рубльга курсакты камп айтып келсеңиздер болот. Мисалы, нан, чай, тамак, ошонун ичинде полный, ошонун ичинде болот. 350 сомдук, 390 сомдук, 90 рубльдык комбинированный менюларыбыз бар. Атайын ороз айына кылдыңыздар аны? Ооба, ороз айына ооз ачарга ылайыкташтырып кылган. Андан тышкары мисалы сушинин да сеттер бар, мисалы 3-4 сетти бириктирип койгонбуз. Ошондой тамактарыбыздын түрлөрү менен бар. Кыскасы бул жака келген кардар өзүнүн тамак болуп калыптыр да бул. Өзүнүн тамактагы бар. Кыскасы издегениңизди табасыз да. Кыргызстан суулары турат эмнерде? Ооба. Манты, куурдактан баштап суши, пицца, бургерге чейин бар. Ооба, японский воктордон бери бар. Кааласа өзүнүн тамак, кааласа Германиянын тамагын жесин. Ооба, Европанын тамагы бар, Американын тамагы бар. Кыскасы жана эл үчүн иштеп атпайбызбы? Элге шарт түзөлүлү. Мындай элдин талаптарын аткарайлы. Кемчилик болсо биз номерлерибизди калтырабыз. Нурсултан иним, мунун оңдоп кой. Нурсултан иним, мунун мындай кылсаң жакшы болот. Нурсултан иним, мындай тамак жегибиз келет ат десеңиздер, ошону кылып бергени биз даярбыз. Дайым айтам, биз эми өсүп келатабыз. Биз буюрса эми жакшы ниет кылып атабыз, али чоң-чоң иштерди кылабыз. Буюрса мындай бул менен эле чектелип калбай, дагы сет кылып Москва боюнча ашалы деген пландарыбыз бар. Кийимди дагы ылдыйда азыр мындай келишимдер түзүп атабыз, договорлор түзүп атабыз. Буюрса Орозбайга кийинки экинчи дүкөн ачканы аракет кылабыз. Иншалла, Алла насип кылсын. Ошол туугандар, келиңиздер, тамактанып, кийинип, жакшы-жакшы мыкты сапаттагы айфондордон, мисалы айфондор деп калдык, айфондорду арзан алса болот. Эмне үчүн арзан? Мисалы менин көп кардарым таң калган суроо, эмне үчүн айфон арзан дейт да? Эмне үчүн айфон арзан дейт? Магазинде кымбат деппи? Магазиндегиден, магазинде булар сотрудникине төлөйт, башкасына төлөйт, арендасына төлөйт. Анан айрыкча ылдый катташтарда айфондун мисалары аябай кенен, чоң-чоң мисалар алат аларчы. Кымбат арендасы, миллион, 1,5 миллион турат. Анан биз андай аренда төлөбөйбүз. Мисалы мен кухняга коюп коем телефондорду. Же болбосо ылдый магазинге алып түшүп коебуз. Ошол жактан келип алып келсе болот кардарларчы. Анан биздики оптум баа да. Эми оптум баа бар, анан розничный баа деген бар да. Биз мисалы могул шорону оптум баада алабыз да, кийимди да оптум баада алабыз, айфонду да оптум баада алабыз, элге жеңилдик болсун деп арзан баада берип салабыз, оптум баада элечи. Ошол туугандар, баарыңыздарды күтөбүз. Келиңиздер, кадырлуу коногубуз болуп, кадырлуу кардарыбыз болуп кетиңиздер. Сиздерге рахмат. Рахмат чоң. Аллах ыраазы болсун.
Келип туруңуздар. Буйса дагы дүкөндөрдүн ачылышына чакырабыз. Келип эрге жакшы маалымат, жакшылыктын жарчысы болуп жүрө бериңиздер. Ушундай ишканалардын дүйнө жүзүн ачыңыздар иншалла. Амин. Өнүп өсөрөйлү, Кыргызстаныбыз өнүп өссүн. Аллах тилинен берекесин берсин, булаңды. Рахмат сизге дагы. Сизге рахмат. Туугандар, туткан орозуңуздар кабыл болсун. Буйса жакшылыктарда көрүшкөнчө аман болуңуздар. Ассалам алейкум. Урматтуу тез кабардын көрүүчүлөрү, жалпыңыздарга жакшы эле маалымат бердик буйруса. Убактыңыздар болгондо келип, кийинип, Нурсултан бир тууганыбызды колдоо максатында, колдоо иретинде келип, кийинип кетиңиздер туугандар. Дагы да ушундай өнүгүп өсөрөйлү иншалла, келечекте ушундай жаштар, бизнесмендер, өзү иш кылгандар, элдер иштеткендер ушундай мыкты балдар чыга берсин туугандар. Кайсы жерде болсоңуздар да Алланын сактында, коргоондо болуңуздар. Аман болуңуздар туугандар. Толугураак маалымат алсын буюрса дагы ушул Нурсултан тууганыбыздын номерин калтырабыз. Ошол жака алып, чалып жазсаңыздар болот. 24 саат кызматтаса буюрса. Буюрса. Аман болуңуздар.